арасында менде грижа пайда болгон. Өзүм эркинде спортпен шугулданамын. Кыз балага бул спорт кыйын. Белимде грижа болмастан ийнем ооритин эди. Шыгып салып үйрөнүп кеткен эди. Сүйтүп мен 16 жашымда грижа маган негиз жасыма туура келмейди, 4,5 мили эди. Буну эстип ауырган убакта эвертага түшүп, ар дайым лечение жазып берет, 900 миң, 600 миң лечениесин алганда тренировка кайтадан басылып кететин. Баары ауырып эди. Сүйтүп бир жылдан кийин Хамит ага алдына мамам менен барып, хамиясын түшүндүрүп, сол кальцийин истемал кылдым. Бир аптанын ичинде мага эффект көрсөттү. Себеби мен орнумдан тура албай, сал бүкүрүп калган эдим. Бир аптанын ичинде аркайын туруп, аркайын жумуш истей алдым. Бир айдын ичинде уже тренировканы басып кеттим. Мага тренировка коесуң деп Хамит ага айтпай, тренировкага барып жүрдүм. Ийнем улум ауырмайтын болду. Азыркы күн грижам жок.